Сокулук районунун Новопавловка айылында 24 июль күнү жаңы номер 32 жатак абактын ачылышы болду. Буга чейин ал Бишкек шаарында жайгашып, жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын жетекчилигинин чечими менен аталган жерге бейтапкана курулган. Номер 32 жатак абак мурдагы номер 37 абактын ордуна жайгаштырылды. Ушул убакка чейин жаза аткаруу мамлекеттик кызматы бейтапкана жана абакты куруу иштерин түрдүү себептерден улам баштабай келген. Мелис Турганбаев кызматка келери менен кызматкерлердин ыңгайы жана жазасын өтөп жаткан адамдарды кармоо шарттары аларга жумуш орундарын камсыздоо маселелерине биринчи кезекте көңүлүн бурган. Мына дагы бөлөк дагы учреждениялардын ичтеринде дагы мына ремонт иштеринин баардыгы жүрүп атат да. Бул баягы эки суверенитет алгандан бери көп иштер жасалбай калган, ошолордун баардыгын азыр биз жандандырып, ошол жашоо шарттарын, биздин кызматкерлердин иштеген ордундарынан бери баардыгын реформанын алкагында. Мына мен ойлоп атам, эмдиги жылы дагы ошол Кудай буюрса ошо бюджеттен дагы каражаттар бөлүнсө, анан дагы улучшение кылабыз да. Себеби мына азыр жаңы мыйзамдын 1-январдан баштап жаңы мыйзам иштей баштап атат. Ошонун алкагында мына бүгүнкү күндө биздин эле спец комиссиянын аркылуу биздин где то 700 жакын ошол жаза өтүп аткан биздин жарандарыбыз мына облегченный условие ошо колония пасынерге же болбосо жана условно досрочно кылып мына бүгүнкү то есть баягы мындайча айтканда ресоциализация жүрүп атат да бүгүнкү күндө гумандык жагын карап атабыз баягы жеңил кылмыштар бар эмеспи мисалы жанагы казан уурдап ар кандай ушундайлардын баардыгын мына азыр жеңилдетүү жактарына чыгарып көбүрөөк ошого көңүл бура баштадык. 2019-жылдын 15-мартынан тарта жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын механизацияланган көчүп жүрүүчү абагы номер 32 жатак абактын имаратын куруу иштерин баштаган. Буга жалпысынан 2.5 ай сарпталып, жаңы административдик имарат, камера тибиндеги айып изолятор бөлүмү жана мекеменин жатаканасы толугу менен ремонттолду. Курулуш иштерине болжол менен 18,1 миллион сом жумшалган. Бул жакта жаза мөөнөтү аягына чыгып калган же болбосо жүрүм туруму үлгүлүү адамдар жайгаштырылат. Соттолуучулар мындай шарттар буга чейин болбогонун баса белгилешти. Ошо биякта колонка эми азыркы заманга ылайык жакшы колонка салынды. Таза, үч маал тамак, условия бар. Буюрса жакшы. Эми показательный колонкада эми айтсак болот да. Бардык шарттары бар. Буюрса мына бүгүн ачылышы болуп атат. Жана ошо балдар дагы көп жардам берди. Старательный фирмадан келип иштешти. Биз дагы карап турбастан жардам бердик. Жакшы. Ну, лично я что могу сказать? Рахмат нашему правительству, которое выделило эти деньги. И нашей администрации, которая смогла вот это дело все собрать, наладить все это. И в кратчайшие сроки. Условия здесь, ну, евро просто, евро супер. Вот, так что большой рахмат. Мекеме 150 соттолуучуну кармоого ылайыкталган. Анын имаратында номер 6-чы кесипкөй окутуу жайынын филиалы жайгашкан. Жаза өтүп жаткандардын 60% ал жерден электрик, ширетүүчү, муздаткычтарды жана унааларды оңдоо адистиктери боюнча билим алышат. Жылына 200 адам бир гана билим эмес, жогоруда айтылган адистиктер боюнча сертификаттарга ээ болушат. Донорлордун жардамы менен номер 32 жатак абак үчүн унааларды техникалык жактан кароо станциясын уруштуруу үчүн бизнес план иштелип чыгып, каражат чогултулуп жатат. Ал жайга 25 соттолуучу ишке алынат. Учурда кирпичтерди даярдап чыгаруу тармагында 50 соттолуучу иштеп жаткан кезде. Мындан сырткары эл керектөөчү товарларды чыгаруу боюнча башка тармактарды өнүктүрүү алдыда пландалууда.